Айтсаңыздар, башка жерлерде өкмөткө укук берилип атат да. Канча гектар бар бизде башка жерлер? $6,600,000 деп аттык. Микрофонуңузду иштетип. $6,600,000 гектар жер. Жалпы 10 миллион деп атасыңар, э? Анан ошол 6 миллион башка жерлерби? Жок, өзү жалпы бизде прочий дегенде учет боюнча 6,600,000 Анда ушуга чейин 6,600,000 гектар жерди ким бөлүштүрөт, ошол мындай такталган эмес беле? Да, ошондой. Бул жерде эми тактама көпчүлүгү өкмөт тарабынан эле өткөн. Себеби мына кен байлыктарды өздөштү. Негизинен бул жерлерде кен байлыктарды өздөштүрүшүн белгилеген жерлерде аскатоолор ушу прочий жерлердин эң көбү ошо аскатоолордо. Мен айтпадым, жер запасында 4 миллиондон ашыгы жер запасындагы тоолордо турат да. 1 миллионго жакын жер айыл чарбасында турат. Анан өндүрүштүкүндө где-то 700 миң гектар ушундай турашат да. Анда мен айтат элем, бул мыйзам долбоору абдан туура мыйзам долбоору. Өкмөттүн укугун күчөтүшүбүз керек, өкмөткө беришибиз керек укукту. Бирок ошол эле мезгилде силер иштешиңер керек да. Мына айткылачы, мен өткөндө да суроо бердим эле, 1 июль 1996 жылы жер жана аграр реформа бүтүп, жер үлүшкө бөлүнүп берилген. Ошондо канча гектар мамлекеттик фонддун жерине 25%, ошону айткыла? Sizin tapşırmanız boyunca ben her bir rayonda önce taktap çıkılığı da vergem. Hazır adam, biz nispisayişler taktap açacağız. Siz gibi kat türünde verildi. Sebep de günde... Niye mi taktap atasın abi o şanış? 20-30 yıl. Çok... Kandayım. 24 yıl olsa da lan neyim taktap kat türünü ötüyorsun? Uyat de mal. Sizge kat türünde biz verildi vardı. Hazır. 96 yıl, 1. yılda kaç yıl ya şu an bilesin abi? 24 yıl burada. Fontun yeri gidip 1 milyon hektara yakın borç gerek. 800 миң гектарда жер бош. Тагын айта албайбы сизге? Каныбек Калбаевич, сиздин жеген наныңыз, тузуңуз, чайыңыз да ушул эми. Иштеп атпайсыз, агенттиктин башчысы болуп 1 жыл болоюн деп калды. Эми ушуну билбейсиңер бе? Мамлекеттик фонддун жеринчи. Сиз уктап ойготсо дагы түшүңүздү айтып беришиңиз керек. Хорошо, сизге тактап беребиз. Анан бүгүн мына трансформацияга деп келген канча жер бар? Канча гектар жер жатат? Канча документ жатат өкмөттө? Вакыт токтот. Бүгүнкү күндө мен сизге айтпадым, 19-1 январ 2000 жылга 169-чу токтом менен бекилген жобого ылайык 154 жер келген. Анын ичинен 85 жерге жакыштуу же райондор кайтарып берилген. Себебинде документтер туура эмес болгон бардыгы. 40 жерге жакыштуу документтер боюнча өкмөттүн токтом долбоорлору даярдалып, министрликтер менен макулдашып өткөзүлгөн. Ал эми 29 жерге жайгаштыруу боюнча токтом кабыл алынган өкмөттөн. Ал эми бүгүнкү күнгө чейин, май айына чейин дагы бизге келип түшкөн материалдар 1 январдан 512 токтом менен 23 материал келип түшкөн. Ал эми 169 токтом менен 32. Бул 1 январдан бүгүнкү күнгө чейин. Мындай да жалпы мына өкмөттүн өкүлдөрүн бүгүн коомчулукта, элде дагы негизги нааразычылык, негизги доомат өкмөткө болуп атат. Ошо абдан көпкө чогуп атасыңар документти дейт да, трансформация болот дегенден. Ошонун мисалын биз деле айталы, былтыр жогорку кеңешке да алып келип, 1 жыл мурда жана 2009 жылга чейинки 1 август жаңылышпасам, жерди трансформация кылып белгиле деп бергенибизден да 1 жылдан ашып атат. 2 жыл болуп калды. 2 жыл болуп атат. Ошону да эмне кылып жүрөсүңөр деп атам да, 2 жылдан бери анычы. Эмне кылып жүрөсүңөр 2 жылдан бери? Ошону тезирээк мыйзам чегинде чечсин, чечип туруп чекитти коюп койбойсуңар. Кайра кайра эле берип эле алып эле жүрөсүңөр. Же болбосо өкмөттө ушуга так бир регламент иштеп чыккыла да. Мына бизде инвесторлор келди, инвестор чыкса салам деп атса, сиздер анда 2 жыл камап жүрөсүңөр да. Акча бер, тиги мындай сөздөр көм тегерегендечи. Ошондон ушуга бир так мыйзам чегинде регламент иштеп чыгып туруп, эгерде өкмөттөн келип 10 секунд Өкмөткө инвестор келген болсо, 2 айдын ичинде өкмөт чечип бериш керек. Элдин келген болсо, мыйзам жол берсе ага мисалы үчүн 3 ай деп так-так мөөнөт коюп чечип бергиле, чогуу жүрө бересиңер ушунту алып элечи. Өзүңүздөргө эң негизги нааразычылык ушундан болуп атат да. А өкмөттүн полномочиясын күчөт так регламент коюп бериш. Сунуштарды жооп бересизби? Сиз айткан туура, көптөгөн документтер келип бүгүнкү күндө агентствонун эмесинде туруп калды. Себеп дегенде мындай болуп калып атат.
Rayonlu komisyalarga negizgi bayağı demen rayonlu komisyalarga bergende dokumentin top top turup ele kanday ahvalda olsa oşonday ahvalda bizge alıp kelip berdi. Karasak 80-90% toro emes daire bolup kaluuda. Ушуну ушуну эми биз кайтарып жок кылыш үчүн биринчи группа түзүп бүт Кыргызстанды кыдыртып чыктык эле. Бирок аныбыздан деле жакшы нерсе чыкпады. Кайтарып эле ошондой эле баштады. Ошон үчүн азыр жана трансформация деген электрондук вариантын өттүк. Райондон документ даярдалганда бияка алып келбегиле, ошол жерден салгыла. Анан кийин көрөйлү болду дегенден алып келгиле. Ошондон анан. Ошон механизм. Азыр ошондой мына бир айдан бери ошондой иш жүрүлүп атат. Электрондук вариант.